Өз атасына кордолгон кыздын каты. Автор Жамайка Токонова, аткарган Гулина Калыгулова. Ата каныңдан бүткөнү, баламын да кабыл ал айтканы саламын. Созулуп өспөй, бой тиреп да солуп бир барати. Жамалым, көдөндөн атаңы туйдуңбу да, көңүлүм сендени каларын көргөн бир күнүңү курсунчу деги кордолгон мендей баланын. Чиедей кездени зордодуң, даңалымды ченеби койбодуң. Кууратып жатканы кыз эмес да, кумардык анаңы болжодуң. Чыга албай сенини торуңдан да, чымынча дагыңы болбодум. Чыңырып жатканың алдыңда неге чүрпөңдү мынча кордодуң? Бүт кыздар мендей боздойбу, даң аталар колуну толгойбу? Азгырып шайтаның ушинтип даң атанын баарыңы кордойбу? Аруу периштеңи кыздарын даң аялындаңың ойлойбу? Аталык сезими болбосо деген адамдык сезим болбойбу? Делеңи тутпадың да, кызыкаганаңы ыктадың. Куштардын дагыңың атаке да кылыктарын делең укпадым. Карышкыр арстаны жырткычтын да кортутуп сендей баласын кулагым такыры чалбады деги комарга батып чыкканын. Чокумак турсуни баласын да чыйырчык бузбайты уясын. Ичиркентиби жандыкты да ит кылбас иштиңи кыласың. Айбанда сендени жогоруда айтсам мен сөздүнүң ырасын. Атан төө кылбасың иш кылып деген аңгилик атка сыясың. Көргөн жокмуни баладай да кызым деп атами санабай. Күнүгө кумары кандырат, кыйкырсам дагыңы аябай. Кардуу бир жырчкычың атакем да көз жашыма деле карабай. Каяктан билет апакем деги кол сунарга дагы жарабай. Төшөктөн турбасы кылгансың да, тепкилеп жүрүбү апамды. Сен үчүн майыби болсо да сезбейсиң атаңы катаңды. Кураткырган тиби жаратты да кудайым сендей адамды. Аңчылык кылганы кызына деген адам дей албайм атамды. Жарыкты көрбөй сырттагы да жашынан майыби жан шорду. Эринен мерими көрбөгөн да энемдей менини бар шорду. Эч нерсе келбей колунан да эмтеңдейт байкуши ал шорду. Көтөрөт кантиби кара жер неге көдөнү көрбөс канкордуң? Өлөмүн деймини жан күйсө да, өмүрдөн минтиби кан күйсө өзгөчө момуни апакемдан өзгөртөт билеңиң. Ал билсе өгөйлөп тагдыры жашаймын даң өзгөрүп түнгөңи таң кирсе. Өзгөгө кантибиң айтамын деген өлтүрөмүн дейти жан билсең. Айтайын деймини. А бирок да апамдан гана кенем жүрөгүң ооруп калат деп, жүзүмдөн катып күйүп өлөм. Тамтыгы калбай калгандай да таштанды сымалы бир денем. Өзүңдөн болгон оюнчугуң деген, өзүмдөн өзүм жиркенем. Жашымдан минтиби өгөлдүм да, жабыркап сенден өлөрмүн. Жаркырап өсүп кете албай, жашарып туруп көгөрдүм. Жетишпей жашооң көргөнчө да, жер менен биргеңи чөгөрмүн. Жашабасам даңың адамдай деге, жараткан неге төрөлдүм? Тузакты тартып демиме да туйлаттың атайы дегине, туш кылдың кыйнап кызыңды да турмуштун каталы жерине. Туткундай кыйнап кызыңды туйбадың атайы менине. Туулгандан кордук көргөнчө деги, туулбай койсом эминең. Чыгарам күчүмү, жашка эле да чыдамыш болуп жакшы эле. Чын болсо Кудай бардыгы да чыгарбай жандыңы башта эле. Чыңырып сениңи көргөндө да чыңалып чыгат жаш дене. Чымчыкча көрбөс эч кызыңды деги, чыныңда боруң таш белең. Кор кылган менени денемди да колдоруң каргаңы беленби? Корутпас сендей кургурду да Кудайдын ичиңи кененби? Жаш кызын мендей кордогон да жаман ой сендеңи тереңби? Жараткан сендей жырткычты деги, жараткан ичи кененби? Тагдырым өзүңи талкалап да, тамырым чаптыңы балталап. Кургурум атайы карасаң да, куурабай көктөйт чар тарап. Коңшулар кызыны сага окшоп да кор кылбайт экени барчалап. Карачы башкаңың атаны неге кыздарын коргойт калкалап? Алар кыздарын кордоби тутпагандан аруулукаңың ыктаган. Наристе кызының аздектеп да намыстан ырагы чыкпаган. Мен көрүп талайы кыздарды да, мээримине балкып уктаган. Аярлап турганы кыздарын деген аталарына суктанам. Жийиркенип сендей жырткычты да көтөрүп жүрөт жерде эле. Жылмайып байкаби жүрөттүр да жырткычтыгыңды элде эле. Арыңды бийигиң ойлогондаң атадай болсоң сен деле, артыңдан ээрчиби жүрмөкмүн деген аталап чуркап мен делең. Мээримиң төгүби бөпөлөп да мени ээрчитиби жетелеп, колуңдан кысыби атакем да кубалап өссөми көпөлөк. Кыйбасым атами рахмат деп да кыдыртып дүйнөңи чекелеп. Билимдүү болуп чоңоюп деги, кайтармакмын да эселеп. Муңайбай андаңы күлмөкмүн да, маңыздуу жашаңы сүрмөкмүн. Мээнетиңиздиң унутпай да мен деле эмгеги сүймөкмүн. Дарт жугузбай аздектеп да дүйнөгөң атыңы. Бермекмин даанышман менин атам деп, деги даңазалап да жүрмөкмүн. Ал кыял мендеңи мунарыкта, алдыда күндөрү тунарып, канчалык унутам десем да, кайгыма кайгыңың уланып, атадан сендей мыкачы да алсырап барами суналып, жүрөгүм жектеби жашоону, деги жүзүм да барат кубарып. Жан дүйнөң мендей жанчылып да жабырка тартыби убайым, жаратканы дагы чын болсо да, жазаңды берсини кудайым. Өмүрүм кеткени жашымандаң, өмүрдө сендеңи куурагын өз кызын минтиби кордогон, дегиң өзүңө болсун убалым. Ачылбай көөнүми кападан даң, арзыбай жебири ападан, мыжыгып сенчеңи өз кызын да мынчалык кылбаси жат адам. Өгүздөй күчүнү колдонуп да өз кызын кордоби катаган, кең дүйнөмдүң тарыткан, деги кечтим мен сендей атадан, деги кечтим мен сендей атадан.